Сенин атаң менен биз бирге иштешкенбиз, ушундай бир сөзгө турумдуу аксакал да. Ошон үчүн ошол аксакалдын кызысын ушул элдин көйгөйүгө, элге ушинтип жакындан тааныша келгениңе рахмат. Анан эми биз айтайын десең, көйгөй мынау аксакалыбызды шайлаганбыз. Ушул кишиге биз көйгөйлөрдү айтабыз, анан бул аксакалыбыз ошол жеткирсе, ошол жаңы ишке ашат да көп көйгөйлөр. Анан эми мен бир көйгөй айтып койсом, мен өзүңөр көрүп, азыр кыйматчылык дейбиз, мындай базарда наркы кыймат дейбиз. Бул элдин өзү ошо депутаттык немеден кайрылып койсо көрөбүз. Мына бизнестен, байларга ишкана салайлы, барыш жер, тамаккана, бир кафе, казино, мына ушундай салына, ушундай нерселер салып, аздатып туруп, адам арасына кирген магазин. Акыннын керек болсо улуту дагы эле болбойт экен да. Бул эл үчүн күйөм деген инсан ички дүйнө таза болгондон кийин, анан Алла Таала ушундай элге шайлайт да. Биринчи ден соолук болгону менен Алимжан Абдирахов, Алимжан Кайрымов кеңеш чогулуш болуп атат. Ошол жерде репортаж алдык биздин угуштабай. Лайк басып, комментарий жазып коюңуздар, урматтуу туугандар. Мына ушу айылдагы аксакалдарга барган жерде биринчи же акырындабы ынтымак болсун, аксакалдарыбыз тынччылыкка, ынтымакчылыкка чакыргыла, сабыр канатка чакыргыла деп, ушундайларды айтып жүрсөңөр, жаңы өзүңөр айтып, элге микрофон, анан элдин үнү экен ушул дагы деп туруп, әлги элдеги терс жаңы бурулуп аткан адам балдар бурулат. Ошон үчүн аксакалдар, мынабу өзбек, кыргыз аксакалдары, биз дагы баары жакты көрдүк, ушул жаштарга. Ошон үчүн ушундай ынтымакчылыкты, аксакалдар, сизден сураныч деп койсоңор, силердин сөзүңүздү угат. Менин келгениңе рахмат. Эми ушул ич ой пикириңден жазба, мына ушундай Кудайым насип кылып, элдин көйгөйүн чечишке салымыңды кошуп жүрө бер. Рахмат. Менде мына бизди кайрагач элине, мына эжекелерди, аксакалдар, мени ушунчалык иззат кылып, урмат кылып, ушунун көйгөйүн көзүм менен көрүп келейин деген Нилуфар кызыма, депутатка чоң ыраазычылык билдирем мен силердин атаңардан. Эч кайсы депутат келип, текшерип, көрүп, ыраазычылык сурай элек эле. Мен де мен эткем 90го кирдим. Сен дагы 90го кире бер. Мына депутаттык милдетиңди аткар, элге кызмат кыла бер, жүрө бер. Сага арзан баргандарды сооротуп, желкесин таптап, кайтарып чыгарып жөнөтүп коет деп. Болду, рахмат, кызым. Саламат бол, тынч бол. Рахмат сизге дагы. Кандай менен келе Аман болуңуздар.